Прокурорго келген себебибиз, биздин мына ушу айылыбызда бир зөөкүр чыгып, айыл аксакалыбыздан баштап жашыны, карысыны дебестен баардыгын уруп неме кылган үчүн биз прокурорго келдик. Бул элдин алдыга сот кылып бересиздерби же бир камап неме кылып бересиздерби? Ошон үчүн биз арыз даттанып неме кылып келдик прокурорго. Ушул. Тергөө милициялары эмне дейт, тергөөчүлөр? Тергөөгө биз телефон кылдык. 26-күнү окуя болду бизге. Окуя болду, 26сынан бери эч кандай тергөөдөн эч майнап чыккан жок бизге. Барган жок, сураган жок. Бунун ата энеси эми сурап койгон жок бизге. Ушул себептен мына ата энелер мына зар какшап ыйлап отурат. Ана энелерибиз азыр ичкериде отурат дагы. Мен прокурормун, Мокка. Салам алейкум. Эмне вопрос менен келдиң? Биз арыз менен келдик. Кайсы вопрос? Ана 12 Бел айыл өкмөтүндөгү 12 Бел айылында кичине чырчырып, балдарды бир бала уруп. Качан болду эле? 26-күнү. Ноябрь. Ушул айдын 26-күнү, ноябрь күнү. Анан буну уруп больницага түштү. Үч адам. Төртүнчүсү заявление жазбастан буну немеге неме кылып койду. Өзү менен бир арак ичкен экен дагынбы, ошол эле себептен жазбады. Үч адам айыл аксакалыбызды урду, айыл бийибизди. Айыл бийибизди урду. Ошол жерде турган бир жаш баланы урду. Уста баланы. Онун ана энеси ана зар какшап мына ыйлап келатат дагы бул адам. Ушул биздин немеден бир мынабы мына бир мени акам, бир тууган акам. Акам баласын уруп, мээсини бир жагы таш менен уруп жарып койгон. Сөөк мээсини колуга карматып немеси. 26 ноябрда сиздин укаңызды сабап атат. Баласын. Менин укам. Балам катуу уруп койгон. Балам жатат азыр. Операция болду. Операция болду. Баштан пасай чыгат бизге. Акыл келсең. Бала эч эме неме кыла албай атат. Бала сүйлөй, эч нерсе жок. Азыр мына биз эжелерди кабыл алдык. Зыркырап. Арыз түшкөн, билдирүү менен больницага жатканы боюнча. Ошол Данияр деген бала биринчи Абдилашим деген баланы уруп, Мен баламды урган. андан аксакал бар ал жерде дагы. Андан кийин барып, андан кийин дагы Дастан деген дагы баланы урду. Баардыгы жүйөгө түшкөн, экспертизалар дайындалган, экспертизанын заключениясын күтүп атышат. Азыр дагы поручение бердик начальник тергөөгө и заключениянын алары менен кылмыш иш козгоо маселесин тигинин берет решениясын. Эжелерге түшүндүрүп айтып бердим. Бирок Бирөө барганда бала балдар. Биз ошонусуна өкүнөбүз да. Битта бир эме барып, ушундай силердин эмелер каралып атат, ушул эме ушундай болуп атат. Мына балдарыңар зыркырап отурат, сиздер деген адам болгон жок бизге. Мен 3-4 күндөн бери ушул жерде отурам. О, келтек деген баланыкы мынандай байрагын көтөрүп атат, байрагын. Ноокатта меники. Аныкталды беле? Урган балдарды Дастан дегендин. Болбосо жөн эле көтөрүп атат байрагын. Доктурга жатып алды. Бүгүн азыр чыкты. Больницада жок экен. Чыгыптыр бүгүн. Бизге ошону алып келип, мына немеде Урган бала да больницада азыр. Урган бала дагы больницага коюлган. Аны ошо Дастандын балда Дастандын туугандары уруп койду мени деп, ал дагы больницага. Бул баланын мурда дагы ушундай камалып, оозуна пулду тыгып чыгып кеткен эмеси көп болду. Мен баласы. Жүрсөңүз кирели анда кабинетке. Бирөө бир эки күнгө кирдиби? Иште баласы биякта. Ушуларды багып аткан бала, бул бала ушу ичип алып, бир кичине эле ошо неме кылса, сен сөгүнүп неме кылдың деп, экөө киши неме болуша кетти, жолун тосто, качан жака деп. Ошонон кайта бул качса алдынан кайта чыгып туруп машинаны уруп мени Бул кылмыш ишти эч ким жаап жашырган жок. Муну каттадык. Мына азыр начальник тергөө көрдү. Каттадык. Бул мурда дагы ошондой болуп кыла берген экен, бул ошо кылып үйрөнүп калган экен. Семья дайындалып чыгышы менен юридический оценка беребиз, азыр түшүндүрүп. Бул азыр ошол ишти кылып атат дагы кайта. Бала Адвокат жалдап башка жүргөн да. Биринчи жолу эмес. Биринчи кече жакында эле дагы бир болгондо уже бас болуп жабылган экен бул кылмыш. Болгон күндөр болуп аткан. Балам инсан көргөн жок ушул. Делосун карасаңыз чыгат бар жакта мурдаяк соттолгон неме. Шуну карабаганыңыздар сиздерди айып деп неме кылат. Доктордун экспертиза заключениясы чыккан жок деп атабыз сиздерге. Ол чыккан. Адвокат неме, тергөөчү барып алган жок. Мен сага телефон кылдым тергөөчүгө. Бизде Давыт деген тергөөчү. Мен алып келе берейинби өзүм алып дедим. Бизге токтомду тергөөчү өзү берди. Биз өзүбүз Кызыл-Кыяга алып бардык. Немеге, эксперт. Жок, бирөө Кызыл-Кыяда, мен үкө. Экөө катта жатат, кабар алган адам жок. Алып барып бердим тергөөчүгө, немеге, эксперт немеге алып барып неме кылсам, ол айтты: «Болуптур, чыгарып не кылып койдум, даяр», — деди. Анан буну ким алып барыш керек, мен алып барышым керекпи же өзү келип алып кетеби десем, өзү келип алып кетиш керек деди. Анан телефон кылдым тергөөчүгө: «Давуд, кандай болду, буну неме кылып, тергөөчү немеңиз кандай чыкты, ошолорду жеткизесизби?» — десем, «Мен өзүм барып алып келип алам, сен ишиңиз болсун», — деди. Кайсы эксперт? Кызыл-Кыя же? Кызыл-Кыя, Кызыл-Кыя, Кызыл-Кыя. Биз мыйзам чегинде жооп беришин күтүп атабыз. Мыйзам чегинде жооп берет. Бирок Россияга чыгып кетсе, ошол розыскага беребиз деп атасыздар. Болуптур, 5-6 жыл жүрсө, 5-6 розыскада тура береби, биякта какшап кала Биз береби. чечим кабыл алабыз. Азыр биз, мына, тергөө бөлүм башчысы келди, биз азыр чечим кабыл алып туруп, качан чыгат экен? Эч болбосо элди барып, участковойлоруңар бир мындай, ушундай болуп атат, жолап болгула, мындай болуп атат дегени менен бере албайбы. Эч нерсе, ошондой нерсе жок силерде. Мен 3 күн ошо баламды алдап турдум, бир адам басып барган жок. Кече келгенден кийин, анан кийин эмеден барып атпайбы. Анан болосуң да, ар ким эле мунанын баласы эч кандай билбейт азыр. Барып турабыз да, эне басабы. Реанимациядан бүгүн аз палаталапты сүйлөйлү. Азыр балам Жок уже. Баламдын өзү чечим кабыл алабыз экен. Азыр Эч болбосо бир жак барып, бир немени неме кылыш керек да, законго эме кылып анан. Мыйзам чегинде Мен мисалы чече берсе, элдик немеге салып берсин, эл өзү чечип берет кандай кылышты. Элге салып берсин. Болсо элге салалы. Элге салып берсин, эл не кылса кылып алайлы. Менин орун басарым барат, балаңызды азыр тергөөчү менен барып көрүп, больницадан карап, тактап. Көрсүн, мунун баласын хам көрсүн. Мен балам көрсүн, мен балам көрсүн деп акыбалын. Шунуку Азыр ушунчалык. сиздин балаңыз кайда? Кызыл-Кыяда жатат. Кызыл-Кыяда жатабы? Мына сүрөтүн көрсөтүп койчу. Мындай. Көрсөт. Сүрөт бар, баарын Сүйлөш керек. уже жок да. Жашкана бир жаштан үйрөнө элек баланы ушундай кылып мойнубузду. Бул азыр эми мен неме кылайын? Бар жокту басып Ата коем. көргөн жок эле муну. Мен көрдүм. Бунун немесini. Бу башыны бир жагын жарды де, майли. Бу жагын кулагын айырып, мына жактарын мен кесип Кулак мына таш менен урган. Кичине гана таш менен урган эмес да бул. Азыр биз Бир катта таш менен, катта, бул укам 50 кило. Ол 130 килолук бала. Шуну урган. Колу менен урса майли. Эч ким нааразы болбойт да, майли. Бул эркекчилик деп тур. Таш менен уруп жаткызган. Жаткан жерде дагы эки жолу, үч жолу. Бизге азыр ушу Даниярдын паспортун алышка эмеңер жетеби колунан, ошону айткыла. Азыр биз мыйзам чегинде чечим кабыл алабыз, күтүп туруп. Мана өтүп турчу мен прокуратурада. Кечээ тергөөгө киргенбиз да бизчи. Кирип айтсак, эмне үчүн силер бир жолу дагы барып кабар алып койбодуңар десек, бизге көңүл качык мамилени кылып атат да ошолчу тергөөчү. Бир дагы барып койбоду. Сөзүн кыскасы мындай болотчу: мыйзам чегинде биз чечим кабыл алабыз. Азыр күтүп турсаңыздар, э. Азыр больницада эмес ол бала. Ушул бала больницада эмес. Түшүндүк. Чыгып кетти, качышка аракет кылып атат. Бул баланын бул эле кылмыштуулук эмес. Кылмыштуулук. Бул өзүнө рэкет деп эсептейт. Карайбыз, карайбыз. Жаш балдарга бүтүн тийишип турган бала да ошол. Ушул эл Сөз сүйлөштүк анда, э, мыйзам Кичине бир бөлүгү келди. Бизге азыр Мыйзам чегинде кайсы маалда каралат мындай? Азыр чечим. Бизге токтоңуздар. Азыр мен сизге не кылайын? Бизге тергөөчүгө айтсак, Давыт менен сүйлөшсөм. Давыт айтты, биз 10 күндөн 20 күнгө чейин биздин алкыбыз бар. Эч кандай немебиз жок. Экспертиза чыкса, күтпөйбүз. Экспертиза чыкты деди. Мен азыр сүйлөшөм. Чыкты, чыкты да. Хорошо, анда сүйлөштүк, э. Кааласаңыз, мен Баттар мен телефон сүйлөшүп берем азыр. Эй, макул, макул, макул. Майли, законду деме кылышпайбы, элге коюп берсин. Биз эл өзүбүз билебиз неме кылышты, өзү Чечип чыгарып берсин. Сүрдүрүп, өзүнө хам жок кылып беребиз. Мына эл ушуга келип калдык. Сиздин балаңыз, получается, больницага түштү да, туурабы? Больницада. Больницага түшкөндөн кийин милиция тергөө тобу келдиби больницага? Ошол күнү эме кылганда, эме кылды, баягы ушуну эмне болду, ондай мындай деп баардыгын сурап. Сурады. Ошол боюнча дагы кайта кабар алыш керекпи, бул эмне болуп атат? Арызыңызды алган, кандай туурабы? Болуп атат, ооба да, баардыгын эмесин алган. Бул жок, эч неме жок, бул немеден эч ушу ноокат дагы жок, башка дагы жок, ушу отурабыз титеп. Сиздин немеңиз кана, баягы байке? А, сиздин балаңыз боюнча келип кабар алыштыбы? Эч ким барган, ошо барганда ошо Кызыл-Кыяныкы жазып, бияка өткөрүп берген, ошол бойдон бирөө барган жок да. Кызыл-Кыянын тергөө тобу барган жокпу, милиция? Мен барган жок. Кызыл-Кыя ошо дежурныйлары каттап, бияка өткөрүп берди. Бирөө барып, эмне болуп атасың, балаң акыбалы кандай, балам бүгүн эртең биз алда болуп калдык деди, кол жууп эле. Сулар өзүгө келди, доктурлар, жакшы доктурлар. Бала сүйлөй албайт. Азыр сүйлөбөйт уже. Немесини. Дос жок. Бир Сабыр кылгыла деп турат доктурларчы. Реанимацияда мына 4 күн жатты. Тергөөчүлөр эмне деди, ноокаттын тергөөчү милициясы? Кабар алып койгон жок. Бүгүнкү күнгө чейин. Бүгүн акыл четке келди деп келди. Келип, ону кече немеге жылдырыптыр, Кызыл Ошко, Оштон бүгүн жооп бериптир. Ол жүрөт экен беймарал кеңири, ону биздер ооруган жок да. Ол жөн эле барып, ошол өзү уруп атып, кичине өзүнүн немелери тийип кеткен эме менен эле барып жатып койду ону. Сиз эми кантип ойлойсуз, эмне себептерден ага жоопко тартпай атат? Билбейм, оозуна тыгып койсо керек да жаап бардыгына. Битте телефон менен ооздору токтоп калды бардыгына. Сиз эмне ойлойсуз? Эмне себептен карабай атат сиздин арызыңарды? Карабай атат да бизде. Ошого эмне себеп болушу мүмкүн? Эми баары акча менен басып коюу. Күчтүүнүн заманы окшойт да, пулдун заманы окшойт. Ошондой. Ишенгени бар. Ошондой да. Ошол биздин азыр баланын акыбалын көрсөк, любой адам бийлейт. Кайсы больницада балаңыз? Кызылкада жатат азыр. Алып барам ошол. Видеолору барбы жаткан больницада? Ал жөнөт да, 5 мүнөттө жөнөт. Ошону жөнөткүлө видеону. Биз элге чыгарабыз, элге таратабыз. Мына ушундай кичине балдардан ушул мына Мына биздин башкы прокурор Зулушев азыркы Курмакул Токторалиевич могу видеону көрөт деп ойлойм. Биз сүйлөшпөдүкпү, аксакал. Биз азыр мыйзам ченде чечим. Барып баланы көрсөңүз ыйлай бересиз. Жок, мына азыр барып көрөт деп атам. Барып мыйзам ченде чечим бүгүн азыр 1 саат, 2 саат ичинде чечим кабыл алабыз деп айтып атам. Данияр ушу маалеге кептир десе, ушу балдардын баардыгынын жүрөгү зыркырайт экен. Баардыгын ушу өлүмдөн башканы айтпайт экен ол эшек. 1 саат, 2 саат ичинде чечим кабыл алып, азыр силерге айтабыз жок. Мен мына Ноктат менен прокурорум Марс Кудукбаев айтып атам силерге. Ассалому алейкум. Кандайсызбы? Стадионду да жаңыдан кылып. Азыр эрмеси жаткан акыбал. Мына ушул акыбалда жатат. Ушул акыбалда ушу бала. Чырактай бала. Ошо мына ошону тартып сүйлөштүк аксакал. Биякта турганда менен чечим кабыл алынат. Не чечим кабыл алынат деп барбасак турабыз да жалдырап эле бизчи. Бирок кара бере экен десең, мыскылдап атат, ошол жерде турушуп алып. 26-сында ата энеси бир инсан кечирим сурап койбосо. 26-сында кылмыш болуптур. Биз ал кылмышты каттадык. Жаап жашырып койгон эч ким жок. Экспертизаны назначить эттик. Сиздер келдиңиздер. Мына азыр биз чечим кабыл алабыз деп айтып атабыз. Жок, эми бизди келтирип ушул маселе кылышыңыздар керек. Биздин эми убакта срокторубуз бар да, аксакал. Эми экспертизанын назначить этиш керек. Адамдын денесине так болсо, ошонун эксперттен далилдеш керек да, эксперт. Жок, ошонуңуздар ушу 10 күнгө чозулуш керек. 10 күн боло элек деже, 26 суббота. Ошондой деп айтып атпайбы? 10 күндүн ичинде каралат деп атат да. Мындай болуп атат да, тергөөнүн ошентип айтып атат. Ошентип угуп атабыз. Көңүл коштук мамиле болгонго. Биз бул кылмышты эч ким жаап жашырган жок эже. Мына кылмыш катталды. Экспертизага бердик. Азыр эми жыйынтык чыгарып, мына азыр кайда жүрөт начальник тергөө? Саламат, Самат чыксаң. Азыр ал маселеңизди карап чечебиз деп атабыз го. Азыр больницага барышабы? Кызыл Азыр больницага барат. Качып кетпешине кепилдик барбы? Ошого ошону айтып атабыз. Качырбайт, азыр кармайт. Ошого кепилдик. Ошондой кылып. Десек, мен баягы ошол мына ушу Дауд менен эме кылсам, кепилдик бере аласызбы десем, жок деди. Мыйзам чегинде ким гана кылмыш кылбаса эже, мына мен баарыңарга айтып коеюн. Мыйзам чегинде баары жооп берет. Жок, ошо мен дагы үке дагы ошону айтып атам. Силер ошо 10 күндү мыйзамды күтүп атканыңарда, бул бала жаңкылардын эмеси менен немеге чет мамлекетке чыгып кетсе, жооп бере албайсыңар. Биз ошону күтөбүзбү дагы? Ошол суроо мен кайта-кайта берем. Мен баягы Даудка берсем, мен жооп эме бере албаймын деди. Ошондой ошону эме кылат, болсо паспортун алып кой деди. Бир эмени айтыңыздар бизге. Мына ушу эл ушуга келдик. Болсо эл өзүбүз тегиздеп жокуп кое беребиз, майли камасам калам. Мен ушу балдар үчүн камалып кете берем. Азыр эже мен сизге даяр жасадым. Азыр ошо Кызыл Кыяга больницага тергөөчүлөр барат. Карайт. Мен өзүм эле барайынчы. Чогуу барышат азыр. Барат, карайт. Мен дагы бир жолу айттым. Мыйзам чегинде ким гана мыйзам бузса жооп берет. Бул кылмышты эч ким жаап жашырып койгон жок. Бул кылмыш катталды эже. Жабылып атат оягы. Мына биз эми 26 ноябрда болгон экен да. Биз оягын угуп атабыз баардыгын. Бир элдебиз, бир жердебиз, угуп атабыз. Баары жокту угуп атабыз биз. Болгон нерсени угуп атабыз. Бул бала биринчи жолу чыккан эмес да, биринчи эмес экен. Эмне келди деп атат. Жабылып кетти. Деле жабылбайт. Бул 26-чы мына суббота күнү болуп атпайбы? Мына воскресенье, понедельник, вторник, бүгүн 3-күнбү? 3-күн. 3-ү эми 3 ай болгон жок да, урматтуу эми. О бала качышка аракет кылып атат. Биз мыйзам чегинде чара колдонобуз бүгүн деп айтып атам го. Азыр барышат экен. Онда азыр барышат. Азыр барышат. Барсын, бизге маалыматты бериңиздер ошо боюнча. Бир 3 адамыбызды ушундай 4 адам. 4 адамды ушу жабыркалантты. Бири оорураак, үчөөбү энди жеңилирээк. Кабыргасы сынган, биринин ушу башынан мындай сотрясение мозга деп ушундай немелерди коюп неме кылыптыр. Эми ушу мыйзам чегеде ушу жооп беришилет, неме кылабыз. Ушун үчүн келдик. Ушунча малдан бери 3-4 жолу видеого чыктык мына мыйзамдын жоктугунан. Мен атам жерин канча жолу сатып берди, канча жолу чыгардым, Садыр Нуркожоевич. Сизге Сиз жактамын деп, сиз тарап болуп чыгаргам. Сиз вообще биздин видеолорду карабадыңыз. Мына Кыргызстан бийликти бүгүн адам укуктарын бир тыйын калбай тебелеп, мына 4 күндөн бери мына Көк Бел айылыбы, 12 Бел айылы, мына жүрүшөт. Мына бул эмне деген? Мыйзамды ордуна коюш керекпи, адам укуктарын ордуна коюш керекпи, жокпу? Мына келсек, коркутат, кабинетке алып кирип алып туруп коркутат, атып берем же неме кылып берем дейишти билет. А сырттан мындай сүйлөшкөнү эч мындай реальный сүйлөшө албайт да. Бул адамгерчиликтүү адамдарыңызбы же бул бийликтеги өзүңүз жөнөткөн рэкеттериңизби? Ушуга бир талкууга алып туруп, өзүңүз жактан блогер алып келип туруп, бир мен жакты тартып койсоңуз, совсем күнү атам жерлерин сатып жүрүп атат да. Мыйзам укугу вообще эле туура эмес иштер. Сот сатып атат, милициясы сатып атат, прокурор сатып атат кылмыш ишти. Ошону биз сиз жактан келип туруп тартып, сиз жактан жыйынтык күтөйлүчү. Мен өзүм айтсам дагы, апам али тирик, апам тирүүлүгүн деп турайын деп мен жүрөм. Апам өлгөндөн кийин болду, ол апаң берип берген деп булар ошого эми барат да, ошого барат. Ошого, Садыр Нуркожоевич, мындай адам битте калтак жеп түштүбү, неме түштүбү, милицияларыңыз ham адам укуктарын ордуна коюш керек да. Укугун ордуна койбосоңуз, ген прокурорбу, мына бийликтеги адамдар бизге кереги жок болуп калды. Ушу маселелерди, адам укугун биринчи орунда ордуна коюп беришиңизди суранам.